Бишкекте коомдук транспортта жол кире акысын көтөрүүнүн мөөнөтү узартылды. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Белгилей кетсек, буга чейин Бишкек шаардык кеңешинин отурумунда кабыл алынган токтомго ылайык, тарифтер 15 январда кымбаттай турганы расмий кабарланган болчу. Мэриядан түшүндүрүшкөндөй, тарифти жогорулатуу токтомуна эс алуу күндөрүнө байланыштуу кол коюу процедурасы бүтпөй калган. Азырынча жүргүнчүлөр мурдагы баа менен төлөй беришет. Токтом качан даяр болору жана кайсы күнү күчүнө кирери азырынча белгисиз. Эске салсак, жаңы токтом кабыл алынып калса, нактылай төлөм менен жол кире 20 сом, тулпар картасы менен 17 сом, ал эми Мегапэй электрондук капчыгы менен жол акысын төлөө мурдагыдай эле 11 сом болот. Маршруткаларда болсо төлөм 20 сомду түзөт.